Арбаңыздар. Бүгүнкү окуубузда адабияттарга сереп салуу темасы жөнүндө сөз кылабыз. Бул илимий изилдөөнүн маанилүү баскычы. Анткени жакшы изилдөө алгач мурунку изилдөөлөрдү түшүнүүдөн башталат. Адабияттарга сереп салуу деген эмне деген суроого токтололу. Адабияттарга сереп салуу бул тема боюнча мурун жазылган эмгектерди карап чыгуу, маалымат чогултуу жана аларды талоого алуу. Сереп салууда маалыматты жөн эле топтобостон алардын маанисин түшүнүү, тема менен байланыштуу жактарын ажырата билүү өтө маанилүү. Деги эле ушул адабияттарга эмне себептен сереп салынат? Мына ушул суроого токтололу. Изилдөө жүргүзөрдөн мурунку эмгектерди билүү изилдөөчүнүн билим базасын бекемдейт. Мурунку изилдөөлөргө илимий сереп жүргүзүү аркылуу изилдөөңүздү башка эмгектер менен салыштырасыз. Темаңызга байланыштуу буга чейин кандай изилдөө жүргүзүлгөндүгүн биле аласыз. Мурунку изилдөөлөрдө эмне жетишпегендигин байкайсыз да, ошонун негизинде сиз өзүңүздүн изилдөөңүздүн актуалдуулугун аныктай аласыз. Сереп салуу аркылуу өзүңүздүн илимий көз карашыңызды калыптандырып, жаңы суроо маселелерди алдыга кое аласыз. Адабияттарга анализди кантип жакшы жүргүзүүгө болот? Адабияттарга сереп салуу үчүн төмөнкүлөргө көңүл бөлүшүңүз керек. Биринчиси, темага түздөн түз байланыштуу болгон гана булактарды тандаңыз. Экинчи, илимий булактарды гана колдонуңуз. Алар илимий изилдөөлөр гана болот. Үчүнчү, жөн гана сыпаттап тизмелей бербестен, ар бир сереп салган булагыңыздын күчтүү жана алсыз жактарын талоого алышыңыз керек. Төртүнчү, өз оюңузду кошуп, сынчыл ой жүгүртүү менен чечмелеңиз. Бешинчи, көп цитата келтирүүдөн алыс болуп, өз сөзүңүз менен жалпылаңыз. Алтынчысы, интернеттеги ар бир сайтка ишене бербеңиз. Маалымат ишенимдүү жана текшерилген болуусу шарт. Мисалы, Википедияда каалаган адам өзгөртүү киргизе алат. Ошондуктан ал сайт маалымат булак катары жарабайт. Адабияттарга сереп салуу бул изилдөөнүн пайдубалы. Эгер сиз мурунку эмгектерди, мурунку изилдөөлөрдү туура талдай алсаңыз, анда өзүңүздүн илимий ишиңизди дагы ишенимдүү, актуалдуу жана күчтүү болоруна ишениңиз. Эсиңизде болсун, жакшы изилдөөчү бул теманы өз алдынча ойлонгон жана мурунку эмгектерди баалаган адам. Кийинки сабагыбызда изилдөөдө маалыматтарды, факты материалдарды чогултуу темасына келебиз. Аман эсен болуңуздар.